8 ноябрда жогорку кеңештин алдында суу кодексине сунушталган өзгөртүүлөргө каршы акциясы болуп өттү. Ага жарандык активисттер жана саясатчылар катышып, парламент депутаттарын киргизиле турган бул өзгөртүүлөрдү колдобоого чакырышты. Ошондой эле чогулган эл өкмөттүн мөңгүлөрдү жок кылууга уруксат берүү боюнча сунушун сынга алышты. Алар мөңгүлөрдүн жок болушу Кыргызстандын гана эмес, Борбор Азиянын, дүйнөнүн экологиясына зыян алып келерин белгилешти. Бүгүнкү жыйынга келген жарандык активист Бурул Усманалиева: эгер мөңгүнү сактап кала албасак, анда көп дөөлөттөн кол жууп калышыбыз толук мүмкүн дейт. Алтынды бул роскошь товар, туура, бирок аны биз мөңгүлөргө алмаштырсак, анда биз көп нерседен, көп дөөлөттөн кол жууп калышыбыз мүмкүн. Бул саясий суроо. Ошондуктан биз өзүбүз шайлаган жогорку кеңешке ишеним көргөзүп, үчүнчү пленардык окуудан өткөрбөшүн суранабыз. Жогорку кеңештин агрардык, саясат, суу ресурстары, экологиялык жана аймактык өнүгүү боюнча комитети 31 октябрда суу кодексине киргизилген өзгөртүүлөрдү 3 окууда добуш берүүгө жөнөткөн. Бул мыйзам долбоору парламенттин бүгүнкү жыйынында каралмак болчу. Өкмөт иштеп чыккан мыйзам долбоордо алтын казуучу компанияларга айрым учурларда мөңгү аймактарында иш жүргүзүүгө уруксат берүү сунушу камтылган. Бийлик Кумтөр кенинеги Давыдов жана Лысый мөңгүлөрү эрип, түгөнүп калгандыктан кен казууга уруксат берүүнү сунуштоодо. Бирок жарандык активист Динара Ошрахунованын айтымында мөңгүнү жок кылып Кумтөрдөн алтын казып алуу менен экономиканы көтөрө алышпайт. Сууну деген негизи сактап калыш керекпиз. Эгерде биз өзүбүздүн мөңгүбүздү сактабасак, булар деген ал мөңгүлөрдүн баарын тең казып тыштап, ал деген Кумтөрдү деген мына азыр айтып атат. Кумтөр деген кечке ошол алтынын баарын тең алып биздин экономикага киргизип атат. Кана экономика жыргап кетти. Бунун баары тең коррупцияга айланып кетип атат. Бул коррупция жоюлмайынча бул биздин жанагы Кумтордон болобу, кайсы жерден, анын пайдасы эч качан элге тийбейт. Суу кодексине сунушталган өзгөрүүлөргө каршы бүгүнкү акциянын катышуучулары мөңгүдөн колуңарды тарткыла, мөңгүнү сактайбыз деген ураанды айтып жатышты. Экологтор Кумтордогу ар кыл жардыруулар, муздарды бир орундан экинчи жайга көчүрүү мөңгүлөрдүн эришин тездеткенин билдирип келишет. Айрым чет элдик компаниялар мөңгүлөрдүн эришин жаратылыштагы өзгөрүүлөр менен байланыштырышкан. Коомдук экологиялык кыймылдын президенти Рүстөм Кабылбеков кандай гана учур болбосун мөңгүнү сактап калуу керектигин айтты. Ушул биздин мөңгүлөрүбүздү дүйнөгө таанытышыбыз керек, бул байлык дегенде. Анан кийин мындай да, адам жалаң эле акча менен эмес, мартаба менен. Биздин тарыхый мартабабыз, ушул тарыхый чоң аталарыбыз келип ушул жерде отуруп калып, жерде отуруп калышып, мына газ жок экен, нефть жок экен, бирок мөңгүлөрүбүз туруп атпайбы? Анан эмне үчүн биз жаман жашайбыз? Мисалы үчүн бир болбогон нерселерге эле кырылбасак боло беребиз да, негизги оокатыбызга көңүл бурбай жатабыз да. Мына жер деген баарын жеп бүттүк да, мөңгү. Эгер документ парламенттин жалпы жыйынында каралып, жактырылып, ишке кирсе Кумтөр кенин иштеткен канадалык Центра Голд компаниясы Давыдов жана Лысый мөңгүлөрүндө тоскоолдуксуз иш жүргүзө алышат. Жарандык активист Рита Карасартова парламентке кирип бул маселенин чоо жайын тактап чыккандыгын айтты. Бүгүн дагы, эртең да бул маселе каралбайт. 5 күнү парк отелде вице премьер министр, демилгечилердин баары келет, ошол жерге даярданып кел, ошол жерден сүйлөшөбүз деп айтты. Азыр ушул жерден демилгечи топ түзүлүп атат. 7-8 жылдан бери мөңгүнү сактайм деп жүргөн атайын фонддор бар экен, ушундай бул маселе менен иштеп жүргөн ага эжелери бар экен, ошолордун баарын бир топко деветтироп видеоларды көрсөтүп, мөңгүлөр кандай болуп аткан, состояниясы кандай экен баарын көрсөтүп, даярданып алып туруп, жума күнү сөзсүз түрдө барабыз ошол встречага. И ушул маселе боюнча менин маалыматым бар, менин так далилим бар деген кишилерди да ошол жерге чакырабыз. Эмне үчүн биз ушундай баалуулукту ушундай биригип коргой албайт экенбиз? Кыргызстанда 6000 жакын мөңгү болсо, соңку 30-40 жылдагы глобалдык жылуулуктун натыйжасында миңдей мөңгү эрип кеткен деп билдиришет адистер. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Жумаделов Next TV күндүн темасы үчүн.